Байбурт байыркы шаарлардын бири болуп саналат. Бул аймакта ар кандай цивилизациялар жашаган. Урарту, Рим, Византия, Селжук жана Осман империясы. Шаар Улуу жибек жолунун үстүндө жайгашкандыктан соода жана стратегиялык мааниге ээ болгон. Салттуу түрк архитектурасы жана маданий мурастын аянтчасы болгон өзгөчө аймактын кол өнөрчүлүгү көпчүлүктүн көңүлүн бурат. Данный момент это ткань пользуется производством. Байбурттун кол өнөрчүлүгү шаардын тарыхы, жаратылышы жана көчмөн түрк маданияты менен тыгыз байланышкан. Бул өнөрлөр муундан муунга өтүп бүгүнкү күнгө чейин сакталган. Хандан Калачы айым салттуу кол өнөрчүлүктү сактап келе жаткан алдыңкы чеберлердин бири. Ал килем жана кийиз току менен алектенет. Бул аймакта таза жүндөн жасалган буюмдардын өзгөчөлүгү бар. Бул материалдан айрыкча ихрам жасаганга өтө жакшы. Бул салттуу өнөр 18-кылымда пайда болгон десек болот. Ошол Анатолиянын маданиятын ушул күнгө чейин сактап калууга аракет кылабыз. Салттуу жүндөн килем току кеңири тараганы менен аны кылдаттык менен жасап, башкаларга да үйрөтүүнү саналуу гана чеберлер колго алышкан. Алардын эмгектеринде оймолор, жаратылышка жана турмуш тиричиликке байланышкан белгилер колдонулат. Табигый боектор өсүмдүктөрдөн алынат. Şu anda biraz Албетте кезинде баардык ишти жалаң колдо кылуу кыйынга турган. Койлордун жүнүн алып иштетүүнүн түйшүгү көп. Жүндү алып жууп тазалоо керек. Андан кийин гана боеп колдо даярдоого туура келген. Азыр бир топ жеңилдиктер бар. Бирок биз жүн менен иштөөнү, аны кайра ийрүү процессин ушинтип азыркы муунга көрсөтүп беребиз. Бул бизге бир гана пайда алып келбейт. Бул өнөр менен маданиятты көрсөтүп сактап келүүдөбүз. yani o şekilde. Байбурттун кол өнөрчүлүгү Деде Коркут доорундагы көчмөн түрк маданиятынын изин сактайт. Бул өнөрлөр элдин жашоо образын, ишенимин жана эстетикалык табитин чагылдырат. Бул кооздуктардын баарына күбө болгон Өзбекстандан келген кесиптешим өз пикири менен бөлүштү. Turkiyada 5-marotaba bo'lishimiz, lekin Бул Туркияга болгон 5-сапарым. Бирок Эрзурум жана Байбурт шаарларында биринчи жолу болдум. Бул шаарлар эмнеси менен мени өзүнө тартты. Тарыхый объектлери канча кылымдарды башынан өткөрсө дагы, ушул күнгө чейин сакталып калганы, ушул жерлерди көрөбүз деп келген туристтерге болгон жакшы мамилелер, меймандостук өтө жакшы таасирлерди калтырды десем болот. ancha vaqtgacha o'chmas iz qoldiradi deb ayta olamiz. Эрзурум жана Байбурт шаарлары тарыхый маанидеги өзгөчө объекттери, кооз жаратылышы, меймандос калкы жана дагы кайталангыс көз ирмемдер менен эсте калды. Бул кооздукту сиз дагы жакындарыңыз менен келип көрүп кетишиңиз керек. Ошол күндөр буюрса алдыда болсун. Гүлжан Ажыматова, Өмүрбек Муктар уулу, Туркия, Байбурт шаары.